Кыргыз товарлардын 80% Евразия экономикалық биримдигинин рыноктарына түшөт. ЕАЭП бүгүнкү күндө дүйнөлүк экономикада негизги ролду ойноочу уникалдуу мамлекеттер аралык байланыш болуп калды. Жакынкы күндөрү Борбор калаада бул мамлекеттердин ишкерлери ар кандай тармактардагы кызматташтыктын келечегин талкуулоо үчүн бир аянтчада чогулушту. ЕАЭПке мүчө болуу Кыргызстанга эмне берди? Кененирээк кийинки материалда. Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдикке киришүү биринчи кезекте өлкө ичинде дээрлик бардык тармактарда көптөгөн жеңилдиктерди бере алды. Алсак жалпысынан ата мекендик ишкерлерге, айыл чарба продукциясын жана жеңил өнөр жай товар алмашууларга экспорттоого болгон мүмкүнчүлүктөр. Белгилей кетсек, 2018 жылдын соңу менен алынган маалыматка ылайык, кыргызстандык 66 ишкана ЕЭПке мүшө өлкөлөргө товар жеткирүүгө укук алган бир тектөө реестрге кирген. 38 лаборатория атайын аккредитацияланган. Ал эми 16 орган сертификат берүү укугуна ээ болду. Ал сертификаттар ЕЭП мүчө өлкөлөрүнө бирдей таанылат. Эске салсак, ЕЭПтин алкагында ветеринардык диагностика жана экспертизалык лаборатория да курулган. Ал лабораториялардын жардамы менен тамак аш азыктары текшерилүүдө. Товарын экспорттоо үчүн жергиликтүү инспекторго кайрылат. Инспектор болсо, ал ошол товардын упаковкасын карайт, идентификациясын карайт, ар бир упаковканын. Анан кийин ошондон если жана күмөн санаган болсо, ошондон анан үлгүлөрүн алат дагы биздин лабораторияга алып келет. Лабораторияга алып келген бизге кодировать этип алып келишет. Биз ал товар кимдики, кимге тиешелүү, кайсы фирмага тиешелүү, биз аны билбейбиз. Бизге код менен алып келет да, ошол коддун негизинде биз жазап туруп, анан инспекторго беребиз. Инспектор ошонун негизинде анан кийин ветеринардын сертификат жазып, анан кийин экспорттой баштайт. Кыргызстан быйыл ЕЭПке мүчө өлкө катары киргендигине 5 жыл болот. Бул убакыттын аралыгында Кыргызстан биримдикке мүчө өлкөлөр менен кызматташуусунун жолдорунун үстүндө аракетин көрүп келе жатат. Евразия жумалыгы форумунда биримдиктин алкагында Кыргызстандын ишкерлери кабылып жаткан кыйынчылыктар дагы айтылды. Алсак ЕЭПтин ички соода сатыгындагы тоскоолдуктар, ошондой эле артыкчылыктуу багыттар дагы саналды. Бирликтеги өлкөлөргө эмне кайсы продукцияны биз экспорттоп атабыз? Бул эң биринчи эт азыктары, сүт азыктары, мындан тышкары абдан жакшы динамиканы көрсөтүп аткан бул биздин жеңил өнөр жай продукциясы, биздин жана кийим тигүү секторунун жакшы көрсөткүчтөрү. Мындан тышкары биз деген мына өнөр жай секторунда радиаторлор, лампаларды экспорттоп атабыз ошол өлкөлөргө. Ал эми импорт болсо бул деген көбүнчөсү азык түлүккө. Белгилей кетсек, форумга өкмөт башчы Мухаммед Калай Абылгазиев да катышып, ЕЭПке кирген өлкөлөрдөн тышкары Кытайдын, Түркиянын, Индиянын жана башка мамлекеттердин инвесторлорун Кыргызстанга каражатын жумшоого да чакырды. Буга ылайык, серепчилер көйгөйлөрдү чечүү үчүн ата мекендик ишкерлер сапатка маани берүүсү зарыл. Ал эми биримдикке мүчө өлкөлөргө чыгуу жана кирүү маселеси боюнча ар бир өлкө бирдиктүү талапка жооп берүүсү керек дешет. Бул интеграциялык жолдо эмнелер кылынып аткандыр, анан кийин ошол беш өлкөгө кирбедик, беш өлкөнүн ичиндеги болуп аткан процесстер, кандай көйгөйлөр бар, ортодогу кандай тоскоолдуктар бар, ошону ачык сүйлөшүп, анан чечүү жолдорун сунушташып бири бирине. Бул бир багыт болду, баягы саясий деңгээлде дебичи. Экинчи деңгээли бул компаниялар дагы келип, өз ара карым катнашты бекемдейли деген максатта, анан баягы экспорт потенциалыбызды жогорулатуу максатында биз жергиликтүү айыл чарба продукциясын өндүргөндөрдүн көргөзмөсүн кылып уюштуруп, ЭЭП мүчө өлкөлөрүнүн ишкерлеринин күч аракеттерин бириктирүүнү максат кылган Евразия жумалыгы консолидация, өнүгүү, күч аталышындагы уран алдында өттү. Эксперттер белгилегендей, ар кандай соода өнөктөштүктө курулат. Ал биримдиктин келечегин туура пайдалануу үчүн өтө маанилүү. Жолугушууда эркин рынок, эмгек мигранттарынын акча которуусу боюнча дагы талкуулар жүрдү. Тагыраак айтканда, катышуучулар бул биримдиктин перспективалары, эгерде аларды туура колдонсо, көп экендигин белгилешти. Биримдик киргенибиз бери 4 багытта иш алып барылыш керек болчу. Бул баягы жарандардын кенен кирип чыгуусу, капиталдын, инвестициянын, акчанын кенен жүгүртүүсү дегендей, товардын кенен жүгүрүүсү деп. Бирок тилекке каршы ортодо көйгөйлөр бар деп айтып кетти. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө мигранттарыбызга Орусиядан Кыргызстанга акча которгондо 100 000 рубльга чейин чектөө киргизип коюшкан. Ошого окшоо маселелер чыгып атты да кыскасы. Евразия жумалыгынын жыйынтыктары, ишкерлер ортосунда жана жогорку деңгээлде 350 жолугушуу. Алсак аталган жуманын жыйынтыгы боюнча ЕЭП ишкер кеңеши менен соода өнөр жай, тоо кен иштери жана айыл чарба боюнча Иран палатасынын ортосунда 20 000 кем эмес ишкана кирген кызматташуу жөнүндө меморандумга кол коюлду. Ал эми бүгүн болсо Ереванда жогорку Евразия экономикалык кеңешинин кезектеги отурумунун алкагында Евразия
президентинин транзиттик потенциалы бизнес форум өтүдө. Анын негизги максаты ЕЭП алкагында кызматташтыкты чыңдоо жана жаңы өнүктөштүк мамилелерди түзүү болуп саналат. Айзагам Шибекова, Жантай Макенов, Пирамида.